Саламатсыңар балдар. Биология предмети боюнча адаттагыдай эле теле сабагыбызды баштайбыз. Эгер бүгүнкү сабакка даяр болсок, сабагыбыздын темасын жазып алсак болот. Бүгүнкү балдар, биздин сабагыбыздын темасы түр жана анын пайда болушу деген тема болмокчу. Ал эми бүгүнкү сабагыбыздын жүрүшүндө түрдүн пайда болушу, микро жана макроэволюция, түрдүн пайда болушунун экологиялык жана географиялык жолу тууралуу окуп үйрөнөсүңөр. Анда сабакка даяр болсок, сабактын негизги делген жерлерин жазып отурсак болот. Биз сабакка киришерден мурун балдар, буга чейин түр деген түшүнүктү билип кеткенбиз. Түргө бир канча критерийине дагы токтолуп кеткенбиз. Түр деген эмне балдар, ушуну билип кетели. Түр бул тукум кууган түзүлүштүк, физиологиялык жана биохимиялык белгилер менен окшош болгон белгилүү бир аймакта өсүп же жашап, бири-бири менен эркин аргындашкан тукумчул, тукум берген жандыктардын тобу. Ошону мынакей балдар экрандан сүрөттөрүн көрүп турасыңар, бир канча түрдүн жаратылышта түрлөрүн көрүп турасыңар. Эми жаратылышта түр кантип пайда болот? Ал үчүн микроэволюцияга кайрылып кетели. Түрдүн пайда болушу узак тарыхый процесс. Жаңы түрдүн жаралуу болушу микроэволюция деп аталат. Кокустан пайда болгон майда популяциянын пайдалуу мутациялары ырааттуу жол менен табигый тандоо аркылуу сакталышат. Өзгөрүштүктөрдүн жаңы айкалыштары жаралып, популяциянын өзгөрүп жаткан чөйрөнүн жаңы шарттарына ылайыкташтырышат. Натыйжада табигый тандоо жаңы түрдүн пайда болушуна алып келет. Жаңы түрдүн пайда болушу эволюцияда сапаттык этап десек болот балдар. Ал эми түрдөн чоң табигый топтор, мисалы уру, түркүм, класс, типтин пайда болушу бул макроэволюция деп аталат. Анда эмесе жаңы түрлөр кантип пайда болот? Анда бүгүнкү сабак ушул тууралуу болмокчу. Аны мынакей төмөндөгү схемадан дагы көрсөк болот. Мынакей бул жерде түрдүн пайда болушунда бир канча схема түрүндө келтирилип атат. Ыңгайланышуулардын пайда болушу жана өөрчүш дейт. Башкача айтканда жаратылышта түрлөр ошол жашаган чөйрөгө ыңгайланышып, ыңгайланышкан особдор табигый тандоо жүрүп, табигый тандоонун натыйжасында түрдүн жашоо үчүн күрөшүп, анан табигый тандоо келип чыгат дедик. Натыйжада түрдүн пайда болушуна алып келет. Ал эми ошол популяцияда популяциялык эволюцияны эң жөнөкөй бирдигилетик, ошол популяцияда дайыма популяциялык толкундар коштолуп турат. Башкача айтканда ал жерде популяцияда бир канча түрлөрдөн турат популяция. Бул ал популяцияда дайыма өлүмдүн саны болуп турат, же болбосо дайыма толкунсымал өзгөрүп турат. Ошонун натыйжасында популяциянын эң жөнөкөй бирдиги келип чыгат. Түрдүн пайда болушуна токтоло турган болсок, жаратылышта түрдүн пайда болушу жай жана кокустан пайда болушу мүмкүн. Жай пайда болгон өз ичине дивергенциялык жана филетикалык болуп бөлүнөт. Ал эми кокустан пайда болгон бул гибридогендик болуп бөлүнөт. Эми дивергенциялыкка токтоло турган болсок, дивергенциялык жол мынакей аны схема түрүндө көрсө көрүп кетсек болот. Алгачкы түрдөн балдар эки жаңы түрдүн пайда болушуна алып келет. Андан сырткары жаратылышта филетикалык жол менен алгачкы түр мында эволюция процессинин натыйжасында түрлөрдүн саны көбөйбөйт. Мында алгачкы түр акырындык менен убакыттын өтүшү менен жаңы түрдүн пайда болушуна алып келет. Бул миллиондогон жылдарды өзүнө камтыйт. Мында түрлөрдүн бир канча тукумдары бас өтөт. Жаңы түр пайда болот, бирок түрлөрдүн саны көбөйбөйт. Ал эми гибридогендик ыкма менен түрдүн пайда болушу бул башкалардан салыштырмалуу ылдамыраак жүрөт. Бул жаратылышта өтө сейрек кездешет. Мынакей аны силер экрандан көрүп турасыңар, эки алгачкы түрдүн жаңы гибридтин пайда болушуна алып келет. Эми балдар, ушул айтылып кеткен маалыматтарды дагы биз кененирээк билип кетели.
Birinci baldar bu divergensiyalık türdün paydalışına toqtulup turgan bolsoq, mekanik schemasında keltirip koyayın. Algaçkı türdü, algaçkı türdün oşol jaşo çöyrünün taysirasında, başkaça aytkanda geografiyalık obocholonun natijasında eki jaŋı tür je bolsa andan köp türdün paydalışına alıp kelet. Mineki bu sürettö sizler biz ayuları görüp turabız. Ошол аюулар ошол жашаган чөйрөсүнө жараша дивергенциялык жаңы түрдүн пайдалышына алып келген. Себеби булар жашоо чөйрөсүнө жараша анын терисинин түстөрү, азыктануусу, жашоо чөйрөсү өзгөрүп, жаңы бир түрдүн пайдалышына алып келген. Буга бир канча жылдар убакыт керектелет. Ал эми экинчиси болсо, бул түрдүн пайдалышындагы дагы филетикалык жолуна токтоло турган болсок, бул алгачкы түрдөн эле жаңы түр пайда болот дедик. Башкача айтканда, мында түрлөрдүн саны өзгөрбөйт, ошол боюнча эле калат. Аны мынакей экрандан да көрүп турасыңар. Буга биз бүгүнкү күндөгү жылкыларды мисал келтирсек болот. Бүгүнкү күндөгү жылкылардын түпкү теги сүрөттүн экрандан көрүп турсаңар болот. Ошол жылкылардын түпкү теги барып, ушул жаныбарга такалат. Түрдүн пайдалышында бул гибридогендик кымасына токтоло турган болсок, мынакей алгачкы түрдүн жаңы гибриддин алышын көрсөңөр болот. Буга биз мисал бүгүнкүдө жеп жүргөн кара өрүктү мисал кылсак болот. Ал кадимки алча менен ошол жапайы кара өрүктүн аргындаштырышынын натыйжасында келип чыккан. Бул адам тарабынан жүргүзүлөт. Эми биз балдар түрдүн пайдалышуунун дагы башка жолдоруна токтоло турган болсок, ал аллопатриялык жана симпатриялык жол менен пайда болот. Башкача айтканда, аллопатриялык бул географиялык, ал эми симпатриялык бул экологиялык жол менен. Аллопатриялык деген бул алло ар түрдүү, ар кандай, патра мекен дегенди түшүндүрөт. Бул кандайча айтылып калган? Мисалы, белгилүү бир түр белгилүү бир ареалды ээлейт. Дал ушул ареалдын кеңеши менен түрдүн ареалынын бүтүндүгүн бузулушунун натыйжасында жаңы түрлөр пайда болот. Өз кезегинде географиялык мейкиндик обочолонун натыйжасында келип чыгат деп айтса болот. Ал эми симпатриялык же болбосо экологиялык жол менен түрлөрдүн пайда болушу кандайча ишке ашат? Бул бир түр белгилүү бир ареалды ээлейт. Бирок түрлөрдүн пайда болушу башка ареалда эмес, же болбосо ареалдын бөлүнүшүнүн эсебинен эмес, дал ушул ареалдын ичинде эле пайда болот. Буга себепчи ар кандай мутациялар, хромосомалар же гендик, геномдук мутациялардын натыйжасында же өз айттыргандай эле экологиялык ошо шарттардын күчтүү таасиринен пайда болот. Эми биз балдар ошол түрдүн пайда болушунун географиялык жолуна токтоло турган болсок, түрдүн мындай жол менен пайда болушу негизинен жандыктардын миграциясы же алгачкы ээлеген чоң аймактын бир нече кичинекей аймактарга бөлүнүшү менен байланышкан. Мисалы, балдар ошол биздин Кыргызстанда жашаган Бухара ала чыйырчыгынын пайда болушуна Европада жашаган чоң ала чыйырчыктын алыскы чыгышка таралышы себепкер болду. Жаңы жерлерде отурукташып калган чөйрөнүн шарттарына ылайык ыңгайланышкан канаттуулардын түсү, өлчөмү өзгөрөт. Түштүк жолу менен таралган чоң ала чыйырчык эки жаңы түрчөнү, башкача айтканда, Бухара жана кичи ала чыйырчыктар пайда болушуна негиз салат. Бир аймактарда жашаган чоң, кичи жана Бухара ала чыйырчыктары бири-бири менен жупташып тукум беришет. Ал эми балдар, түндүк жол менен таралган ала чыйырчыктар жана алардан келип чыккан кичи ала чыйырчыктар бири-бири менен жупташпайт да тукум да бербейт. Буга себеби алардын арасында репродукциялык обочолонуу орун алган десек болот. Аны мынакей балдар, биз дагы бир мисал менен түшүндүрүп кетели. Географиялык жол менен түрдүн пайда болушунда биз билип кеттик, тоолор, ар кандай көлдөр, ар кандай тосмолордун пайда болушунун натыйжасында келип чыгат дедик. Мынакей бул жерден биз тоолордун пайда болушунун натыйжасында ошо түрлөрдүн пайда болушун көрсөк болот. Мисалы, биздин Кыргызстандагы эле же болбосо дүйнөдө таралган ошо ак чардактарды мисал келтирсек болот.
Алардын бир канча түрлөрүн пайдалуусуна географиялык обочолонуу мисал болгон десек болот. Себеби ал жерде географиялык тосмолордун натыйжасында ошол бүгүнкүндөгү ак чардактардын ар кандай репродукциялык обочолонушуна алып келген. Мынакей аны силер экрандан көрүп турасыңар. Анын жашаган чөйрөсү, ареалы башка болуп эсептелет. Дагы бир мисал катары дүйнөдө кеңири таралган таранчыларга кайрылалы. Орто Азияда жакын тектүү үй жана кара төштүү таранчылардын эки түрү кезиген. Алар бири-биринен өзүнүн өңү менен айырмаланышат. Булар бири-бири менен азыктан арындашпайт, бирок Италияда эки түрүн аргындарынан келип чыккан таранчылардын өзүнчө бир формасы жашайт. Андан сырткары балдар биз аллопатралык түрдүн пайдалуусунда дагы биз суурларды мисал келтирсек болот. Экранда көрүнүп турган бул эки суурдун түрүнүн пайдалуусуна Днепр дарыясы тоскоол болгон десек болот. Ошо Днепр дарыясы эки түрдү обочолонтуп ажырашына алып келген десек болот. Эми биз ар кандай экологиялык шарттарга ыңгайланышуу баштапкы энелик түрдүн экологиялык расаларга бөлүнүшүнө алып келет. Айрым расалардан жаңы чөйрөдө түр жаралышы мүмкүн. Башкача айтканда, балдар симпатиялык түрдүн пайдалуусуна экологиялык түрдүн пайдалуусуна алып келет. 12 000 жыл мурун гана пайдаланган Африканын Виктория көлүндө циклит балыгы морфологиясы, жашоо образы, жүрүм туруму жана башка бир катар белгилери боюнча бири-биринен айырмаланган 500 ашык түрү жашайт. Мынакей балдар, биз Тана көлүнө жакын тектүү барбус балыгынын ар түрдүү экологиялык шарттарды өздөштүрүп калганын байкасак болот. Себеби балдар, буга экологиялык фактор таасир эткен. Алардын бири чөп менен азыктары менен азыктанса, ал эми кээ бирлери жырткыч формада жана башкалары суунун үстүңкү бөлүгүнө жакын азыктанып калган. Тамак аш конкурентинин натыйжасында морфологиялык өзгөрүү жүрүп, жаңы түр пайда болуп, баштапкы белгиден айырмаланып калган. Мынакей биз аны видеодон да көрсөк болот. Бири чөп менен азыктана турган болсо, экинчиси жырткыч балык болгон. Ал эми кай бирлери суунун үстүңкү бетине чыгып, ошо суунун үстүңкү бетине жакын жаныбарлар менен азыктанган. Ошентип, бул жерде морфологиялык өзгөрүүнүн натыйжасында бир эле түрдүн бир канча түрдүн жаралышына алып келген. Буга экологиялык шарт, башкача айтканда, экологиялык обочолонун натыйжасына пайдаланган десек болот. Дагы ушундай жол менен дарыянын жээгинде жайгашкан жазында суу каптап кеткен шалбалардагы өсүмдүктөрдүн түрлөрү пайда болушкан. Суу каптаган жерлерде өскөн өсүмдүктөрдүн гүлдөшү кургак жерлердеги өсүмдүктөрдүн гүлдөшүнө шайкеш келбегендиктен алардын арасында репродукциялык обочолонуу жүрөт. Көптөгөн муундардын жашоо мезгилинин ичинде суу каптаган жерлерге мүнөздүү өзгөчө экологиялык расалар ошону менен бирге түрлөр калыптанышат. Түр пайда болушунун экологиялык жолу көптөгөн курт-мускаларга, балыктарга жана башка жаныбарларга да таандык. Мисалы, экранда көрүп турган жалбырактар менен азыктанган тал коңузунун эки экологиялык расасы бар. Бири талдын жалбырагын жесе, экинчиси кайыңдын жалбырагын жейт. Бул эки расанын өкүлдөрү бири-бирине абдан окшош, бирок айрым жүрүш туруштук, физиологиялык жана морфологиялык белгилери менен айырмаланышат. Жаратылышта балдар, биз полиплоидияга токтолуп кетели. Башкача айтканда, бул симпатиялык түрдүн пайдалуусундагы полиплоидияны карап кетели. Бул мейоз учурунда болот. Жыныс клеткалары мейоз жолу менен көбөйөт. Бир клеткадан 4 клетка пайда болот. Пайда болгон клеткалар хромосомалардын санынын жыйыны гаплоиддик жыйында болот. Ал эми полиплоидия болсо, мында мейоздун натыйжасында пайда болгон клеткаларда
хромосомалары диплоидтик экенин, диплоидтик жыйынтык экенин көрүп турасыз анын экрандан. Өсүмдүктөрдө полиплоидиянын натыйжасында пайда болгон гаметалар кошулуп же өзүнү өзү чаңдаштырып уруктанып жүрсө, анын натыйжасында тетраплоидия пайда болот. Полиплоидия бул ошол белгилүү бир түрдүн организмдеги клеткаларындагы хромосомалардын санынын эселениши. Башкача айтканда бул ошол полиплоидиянын натыйжасында балдар биз өсүмдүктүн хромосомасынын санын эки эселентип жаратылышта өсүмдүктөрдүн гүлүнүн түсүн, гүлүнүн формасын же болбосо мөмөнүн баштапкы мөмөдөн 2-3 эсе чоңойтсок болот. Аны биз экранда сүрөттөн көрүп турабыз. Мисалы, кулпунайдын же болбосо жүзүмдүн ошол полиплоидиянын натыйжасында пайда болгон мөмөлөрүн көрүп турасыңар. Андан сырткары дагы эле ушундай жол менен балдар биз касатка дельфинин карай турган болсок, касатканын жана афалина дельфининин аргын экен. Биринчи ургаачы касатка дельфини Гавайиде туулган. Ал тукум берген. Ал эми зебраид балдар бул зебра эркегинин жана жылкынын пони же эшектин ургаачысынын аргыны болуп эсептелет. Леопон бул леопардтын эркегинин жана арстандын ургаачысынын аргынынан келип чыккан. Ал эми зеброид бул зебра эркегинин жана жылкынын пони же эшектин ургаачысынын аргынын натыйжасында бул зеброид жаныбары алынган. Ошентип балдар, бүгүнкү сабактан түрдүн пайда болушу, микро жана макроэволюция, түрдүн пайда болушунун экологиялык жана географиялык жолу тууралуу билип кеттик. Эми балдар ошол өтүлгөн теманы кайталоо максатында кеп кезеги суроодо болсун. Анда алгачкы биринчи суроо. Төмөндөгү схемалардын кайсынысы гибридогендик түрдүн пайда болушуна мисал боло алат? Мынакей экрандан бир канча схеманы келтирип турам. Ошол схеманын ичине кайсынысы гибридогендик түрдүн пайда болушуна мисал боло алат? Аны ойлонууга бир аз убакыт берейин балдар. Анда туура жолуна көңүл бөлөлү. Туура жолу Бсы. Кийинки суроо. Аллопатриялык түрдүн пайда болушуна кайсыл мисал боло алат? Мынакей балдар, экрандан биз сүрөт көрүп турабыз. Ушунун ичинен аллопатриялык түрдүн пайда болушуна кайсыл сүрөт мисал боло алат? Асыбы же Бсыбы? Башкача айтканда, географиялык деп кое турам. Географиялык түрдүн пайда болушуна кайсыл мисал боло алат? Аны ойлонууга бир аз убакыт берейин. Туура жообуна көңүл бөлөлү. Анда туура жообу Асы. Биз билип кеттик сабактын жүрүшүндө аллопатриялык түрдүн пайда болушунда бул тоолор, суулар, ар кандай тосмолордун натыйжасында пайда болгон түр десек болот. Эми бүгүнкү сабактан биз кандай негизги терминдерге токтолуп кеттик? Микроэволюция бул түрдүн пайда болушунун узак тарыхый процесси, жаңы түрдүн жаралгуулушу. Ал эми аллопатриялык жол менен түрдүн пайда болушу бул түрдүн ареалынын кеңейиши менен түрдүн ареалынын бузулушунун натыйжасында жаңы түрдүн пайда болушу. Симпатриялык же болбосо экологиялык жол менен түрдүн пайда болушу бул ареалдын бөлүнүшүнөн эмес, ареалдын ичинде ар кандай гендик, геномдук, хромосомалык мутациялардын натыйжасында пайда болгон түрдүн пайда болушу. Ал эми полиплоидия бул белгилүү бир түрдүн клеткаларындагы хромосомаларынын санынын эселениши. Үйгө тапшырманы жазып алсак болот балдар, төмөндөгүдөй схема таблица түзүп, биринчиге түрдүн пайда болушу, андан сырткары ар башка популяциялардын өкүлдөрүн бири бири менен жукташуунун тосмолору түрдүн пайда болушунда мисалын жазып келесиңер. Ушуну менен балдар, биологияга бөлүнгөн убакыт соңуна келип жетти. Көңүл бурганыңар үчүн ыраазычылык билдирейин.
Келерки сабактан жолугушканча сак саламатта калгыла.